Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Далиев YouTube каналынын көрөрмандары, билимге кызыккан бардык жарандар! Бүгүн сиздер үчүн сонун бир конкурс жөнүндө маалымат беребиз. Сиз бул конкурска катышып, ноутбук, смартфон жана бир канча китептердин томдуктарын жеңип алсаңыз болот. Бул китеп конкурсуна жаш чектелген эмес. Канча жашта болсоңуз дагы, бул конкурска катышып, ушул приздерди жеңип алсаңыз болот. Китеп kg дүкөнү, Китеп kg басмаканасы китеп конкурсун жарыялады. Азыр бул боюнча, кантип катышуу боюнча толук маалыматтарды беребиз. Каттоо үчүн аз гана убакыт калыптыр, 29-ноябрь күнү аяктайт экен. Ошондуктан сиз дагы катышып, бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбасаңыз болот. Кеңири маалымат берип кетейик. Мына бул жерде сүрөт бар, көрүшүңүз мүмкүн. Мына китеп конкурсу жарыяланды. Китепти алып катталуу 29-ноябрь күнү бүтөт экен. Азыр баардык шарттарын түшүндүрөбүз. Конкурс «Эң мыкты ата» деген китеп аркылуу уюштурулат. Китептин авторлору дагы бул жерде жазылган аттары. Конкурстагы негизги приздер бул: биринчи орун — ноутбук, экинчи орун — уюлдук телефон, үчүнчү орун Чыңгыз Айтматовдун 10 томдук китеби болуп эсептелет. Китепти сиз эки жол менен пайдалансаңыз болот экен. Биринчиси, бул китепти сатып алып, 260 сом турат экен, бул жерде жазылган мына. Андан кийин электрондук вариантын дагы сатып алып, конкурска катышсаңыз болот экен. Эң негизгиси, электрондук китепти сиз сатып алганыңыздан кийин аны эч кимге таратпашыңыз керек экен, жеке өзүңүз колдонушуңуз зарыл, себеби китептердин автордук укугу бар. Электрондук китептин баасы, менин билишим боюнча, 150 сом. Ошончо баага сатып алып, окууну баштайсыз жана даярданасыз. Ал эми китептин өзү 260 сом. Кайсыл бири сизге ыңгайлуу болсо, ушуну сатып алып, конкурска даярданасыз. Конкурс онлайн тартипте өткөрүлөт экен. Бул абдан жакшы, эч каерге барбайсыз, үйүңүздө отуруп, онлайн тартипте суроолорго жооп бересиз. Маалымат боюнча, Google форма, Google тест аркылуу конкурс уюштурулат экен. Конкурстун кайсыл күнү болуусу бул 29-ноябрдан кийин аныкталат экен катышуучулар менен биргеликте. Азыркы учурда конкурска кызыккан жарандар, жаштар, мугалимдер, ата энелер баардыгы катышуу үчүн арыздарын берип, ошол телефон номерлерге чалып, мына үч номер берилген, каттоодон өтүп, китептерди сатып алып, окууну башташкан. Сиз дагы бул конкурска катышсаңыз болот, мүмкүнчүлүк бар. 260 сом сарптап же 150 сом сарптап, сиз билим дагы аласыз, тарбия дагы аласыз, андан кийин ушул приздердин бирөөсүнө ээ болушуңуз дагы мүмкүн. Бул сиздин мүмкүнчүлүк, албетте, өзүңүздүн колуңузда. Ошондуктан Китеп kgнин баракчалары Фейсбукта дагы, Инстаграмда дагы бар экен. Мен бул маалыматтарды Инстаграм аркылуу көрүп, бул конкурсту досторубузга, билимге кызыккан жарандарга, азыркы учурда конкурска катышам деген досторубузга видео катары даярдап чыгарайык деп өзүбүз пландадык. Мен ойлоймун, бул дагы сиздерге пайдасын тийгизет жана сиз, ошол азыр биздин видеону көрүп турган досубуз, мугалим болосузбу, ата эне болосузбу, окуучу болосузбу, ушул конкурска катышып, жеңүүчү болосуз деген үмүтүбүз абдан чоң. Андыктан ар бириңиз азыр эле мүмкүнчүлүккө карап, телефон номерлерге чалып, конкурска катышыңыз. Ийгилик сиздин колуңузда. Ким билет, жеңишиңиз мүмкүн, албетте, жакшы каалоо, аракеттин натыйжасында бул китепке дагы ээ болуп каласыз. Андан кийин биз азыр ушундай конкурстарды жыйнап жатабыз, кандай конкурстар бар экен. Ушул конкурстарды дагы шарттары менен түшүндүрүп, видео катары даярдап, сиздерге YouTube каналыбызда чыгарып турабыз. Албетте, сиздер үчүн дагы бул өз пайдасын тийгизет. Урматтуу достор, баарыңыздарга ийгилик! Кандай суроолор болсо, мына ушул үч номер турат, ушул номерлерге байланышып, китепти кантип алам десеңиз дагы, ушул номерлерге байланышып, толук маалымат алсаңыз болот. Андан кийин Китеп KGнин Facebook баракчасында дагы кайсыл жерден китептерди сатып алуу боюнча дагы сүрөттү көрдүм. Аны дагы Инстаграм баракча же Фейсбук баракча аркылуу издеп тапсаңыз болот. Урматтуу достор, баарыңыздарга ийгилик! Эгер видео жаккан болсо, пайдалуу болгон болсо, досторуңуз менен бөлүшүңүз, видеого лайк басып коюңуз. Эгер видео жакпаган болсо, дизлайк басыңыз, комментарийге өзүңүздүн пикириңизди калтырыңыз. Конкурска катышасызбы? Анда «Катышам» деп комментарийге жазыңыз жана ушул номерлерге байланышка чыгып, китептерди алып, катышууну баштаңыз. Кандай видеолорду күтөсүз? Кандай конкурстар жөнүндө видео даярдайык? Комментарийге жазып коюңуз. Баарыңыздарга ийгилик! Биз ойлойбуз, ушул видеону көрүп, конкурска катышкан инсан албетте жеңүүчү болот. Китеп KG компаниясы жана ошол Китеп KG тарабынан уюштурулган конкурс уюштуруучуларга дагы ыраазычылык билдиребиз, ушундай конкурстарды уюштуруп, элге кызмат кылышсын. Баарыңыздарга ийгилик! Бүгүнкү видеону дагы жыйынтыктайбыз.